текшерилди, кандай нарушение болду, аларга эмне, кандай протокол түзүлдү, жабылгандар кандай иш-аракеттер көргөндөн кийин анан кайра ачылат. Анан сиздердин талабыңыздар аткарбаса да кандай штраф салынышы мүмкүн? Ушулардын баарын. Баарыбыз. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, биз деген азыркы жалыктын арыздын негизинде биз кандай сырткары текшерүү жолдомосун алып келип, азыр Ум көчөсүндөгү баардык 6 ашканага, андан кийин 7 жанагы азык түлүк саткан кичинекей камокторго биз эмнесин алганбыз, полициянын жолдомосун алганбыз. Ошол боюнча биз адистер менен чогуу келип аларды карап калдыгын эмне атабыз. Бүт баарына азыр деген кирип чыгып, жанагы талаптардын жана биздин жанагы техникалык регламенти, важибдиги техникалык регламенттерге туура келбеген азык тамак ашык заттардын баардыгын биз баардыгын ошол сатып аткан дүкөнчүлөр менен тактап, алардын канча көлөмдө алынды, кайсыл продукциядан алынды, бүт баарын алып туруп биз изъята кылдык. Алардын баардыгы машинага жүктөп, азыр уже муну баардыгы заброковкага кетет. Андан кийин жеке ишкерлердин анын кайсы талаптарды, азыр деген талаптардын эмесин баарын да түшүндүрүп айтканбыз, бирок ошолорду албагандыгына байланыштуу, талаптардын аткарылбаганына байланыштуу бүт баардыгына уже чара колдонулат. Андан экинчи, мына коомдук тамак аш жайларында 6-сүнө тең биз деген азыр эскертүү бердик. Ал эскертүүлөр боюнча эртеңкиде бизге тамак даярдашпайт, заготовка кылбайт, эртеңден булардын иши убактылуу токтотулат. Ичиндеги өзүңүздөр тартып, азыр съемка көрсөтүлгөн талаптардын баардыгы аткарылмайча бул ачылбайт. Андан эсиле деген алып ташталат. Эсиле ошолор талаптар аткарылбай, же болбосо биз жабылган нерселердин баары бузулган болсо, анда биз тийиштүү органдарга өткөрүп беребиз материалды. Канча мындай айып пул дейбизби? Кандай болот бул жаат? Кандай аз? Айып пул боюнча эми биз деген ар бир өзүнүн статьясына карап кетет. Бул деген азыр ар бир кайсыл талап менен эрежелер бузулган болсо, ошол кодекстин статьясына карап туруп, андан кийин көлөмү кетет. Бул башкаларга. Кандай болот чейин? Бул деген 1000 сомдон баштап 50 000 чейин кетет. Анан бул жерде жана акыркы ашканада жетекчибиз чечет деп айтты да, булардын жетекчилерине дагы билдирүүлөр жиберилеби, же ушул кызматкерлер өздөрү эле айтышы керекпи? Кызматкерлер өздөрү да айтыш керек. Бул жерде биз деген алып келип жолдомону мурун 10 күн мурун эскертчү элек келип уудемлени менен азыр деген андай да алып ташталган коомдук тамак аш жайларынан. Буларга ошо чыгарылган күнү гана эскертилбестен келип көрдүңүздөр мына кандай акыбалда болот. А биз келип эскертүү берген убактарда буларды жууп тазалап, кереги жоктордун баарын тазалап, анан биз келгенде эч кандай жанагы бир мындай нарушениеси жоктой болуп туруп отуруп калчу эле. Азыр эми мына өзүңүздөр көрдүңүздөр азыр нарушениеси канчалык деңгээлде нарушениелер бар. Ушулардын баардыгын аткарылмайча биз беребиз. Негизи санэпид көзөмөл кызматы канча убакытта бир текшерген укуктуу? Бир жылда 2 жолу текшерилет пландуу түрдө. Бул арыздын негизинде? А бул деген азыр арыздын негизинде текшерилип атат. Эми ушул арыздын бүгүнкү күнү текшерилген болсо, эми кийинки плановый прокурор 6 айдан кийин бар. Аты жөнүңүздү кызматып алыңыздак айтпаңызчы. Мурзалиев Омурзак Разакович, Ош шаарынын ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун Ош шаары боюнча башкы дарыгердин орун басары.